жигиттерин түштүккө аким кылып жиберебиз. Түштүктүн жигиттерин түндүккө аким кылып коебуз. Ротация кылабыз. Бир дагы түштүктүн жигити түштүктө аким болуп райондо иштей албайт. Мына мен ошондой жолго барам деп пландап турамын. Анткени түштүктө мына өзүнүн районунан баягы өзүнүн уруусу көптөр акимди чыгарып алат экен дагы эле, анан бүт мафия болуп кетет экен. Жер алган деле ошол, тендер утуп алгандар деле ошол, үй салгандар деле ошол, бизнес кылгандар деле ошол. Анан карапайым калк каралбай калат экен. Түндүктөн келип иштесе, андай кыла албайт биякта. Түштүктүктөр түндүккө барып иштесе, антип тоже бияктагы кылган кылыгын кыла албайт. Мына ушундай подход менен барабыз, Кудай буйрса мында.